Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 6-август. Сиздер менен Ош Чапалак унаа базарында турган чагыбыз. Азыр сиздерге Портер бирлердин баасы бүгүнкү күнгө карата чыгарылышта кандай болуп атат, биргеликте чогуу көрөбүз. Бир катар баштагы унаалардын, ээси бар унаалардан сурап кете берели. Мына бул Портерден баштайлы. 628 дейт, 2001 экен жылы, 2,5 объем, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5 экен. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Тышкы көрүнүшүн бир сыйра тарта кетели. 9-кратный баллон, ал эми бул жак жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун көрүп коелу. Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Спальный бар, мынакей. Үстүлөрү болсо жакшы, потолоктор. Ички салону, торпедалары атайын мындай кооздолуптур жакшы. Баасы канча болду, ага? 650. 650 боло турганыбы? Боло турган, айта бер. 650 дейт, сурап көрүңүздөр дагы, жаккан болсо чалып байланышасыздар. Кийинки унааларды да көрөлү. Бул жактан бир катар карайлы. Могул ак Порттер канча болот экен баасы, көрөлүчү. Бунун дагы жылы 2001 экен, привозной мотор дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур. 9-кратный баллон, сырткы жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле ички жагы. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз, жакшысызбы, амансызбы? Спальный бар экен, ичи таза, абалы жакшы эле. Баасы канча болду, ага? 650 сурап атабыз. 650 кеми барбы, канча кылып бересиз? 650 дейт агабыз, эгерде жаккан болсо байланышасыздар. Бул кимден экен? Чыгарылган жылы 2001, центр замок дейт, расход топлива, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6 объем, расход топлива 8-9 литр деп жазып коюптур. Коробка механика. Баасы болсо 720 000 дейт. Сырткы көрүнүшүн бир сайра көрөлү. Ички салон аябай таза, жакшы экен, спальный бар. Кеми болсо керек, 720 000 деп жазып коюптур бул жакта. Дагы чалып байланышып көрүңүздөр. Эгерде жаккан болсо чалып байланышыңыздар. Биз болсо Портер бирлерди дагы тартып берүүнү улантабыз. Бул канча болду экен? Жылы 99, 2,5 кыймылдаткычтын көлөмү. 8-9 литр расход кылат дейт. Сырткы көрүнүшү. Жүк жүктөөчү жайы. Тез Жарыя каналы. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Спальный бар экен. Ички салонун бир сыйра көргөзө кетели. Ага, баасы канча болду Портердин? 620. 620, 650 деп жалаң келаткан болчу, азыр 620 болуп кетти. Мына. Канча болот болушу? Түшүп бересиз. Түшүп берет экен, урматтуу көрөрмандар. 620 000 дейт агабыз. 600 000дерге берсе керек. Байланышып көрүңүздөр. Дагы карай берели. Кийинки Портерлерди. Мына Портерди да бир сыйра көрүп коелучу. 2003 экен жылы. Баасы 910 000 дейт го. Тышкы көрүнүшү, жүк жүктөөчү жайы. Ички салон, кожаный салон экен, аягында жакшы мына. Спальный бар, таза экен абалы. 910 000ге стоит, не стоит, көрүңүздөр. Чалып, эгерде акчаңыздар жакшы эле болсо, байланышып көрөсүздөр, жаккан болсо. А бул жактан болсо бир самосвал Портерди тарта кетели. Баасын болсо 600 000 деп жазып коюптур. 98-жылы чыгарылган экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. 9-кратный баллон, жүк жүктөөчү жайы көтөрүлүп турат. Ал эми ички салону. Спальный жок. Орточо абалда. Баасына ылайык эле Портер экен. Көрүңүздөр, эгерде жакса 500дүн өйдөсүндө сатса керек. 600 000 менен экөөнүн ортолугунда. Байланышып көрөсүздөр, алдар сиздердин өзүңүздөргө баалык. Тез жарыя. Опорттор кимден экен? Сизденби? Ээси жок экен, карай берели. Портер канча болду, ака? Кимдики? Канча, ака? 680. 2000-жылы чыгарылып тур, урматтуу көрөрмандар. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,6 экен, 7-8 литр расход кылат дейт. Тез жарыя каналы. Спальный бар. Машинаны алдыңызбы, ака? Жок, соода алып. Канча бердиңиз? Жок, соода болмой, көрүп алдым. Соода болду дегениңизден эме кылып. Болушу канча болот, ака? Скатный баллон. Боло турган баасы канча болот? Бир аз түшүп беребиз, бир аз. 680денби? 680 миңден бир аз түшүп беребиз дейт. Сиздер да байланышып көрүңүздөр, жаккан болсо чалып аласыздар. Биз кийинки унааларга өтө берели. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Кимден экен портер? Сатылат экен? Же сатылдыбы? 800? Портер кимден, ака? Сизденби? Канча, ака, баасы? 800. Ассалому алейкум. Сырткы көрүнүшүн бир сейра көргөзүп кетели. Двухскатный баллон, жүк жүктөөчү жайы таза, абалы жакшы экен. Ички салонду бир сейра көргөзүп коеюн. Торпедалары, үстүңкү потолоктор баардыгы таза. Спальный бар, кожаный салон. Мыкты деңгээлде экен. Кайсы? Тез жарыя каналы. Телефон номерлериңиз иштейт да? Ушул телефон номерлерине байланышасыздар. Жылы канча бунун? 3. 2003пү? Баасы болушу канча болот, ага? Сүйлөшөбүз. Канча дедиңиз жана? 730га бербедим. 730га? Бербедим. Урматтуу көрөрмандар, сиздер да сурап көрүңүздөр. Эгерде жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Биз болсо кийинки портерлерди тарта берели. Суранычтар боюнча тартып атабыз, урматтуу көрөрмандар. Бул жакта дубил кабиналуу портер бирде кездештирип калдык. Ушул жерден тартып чыгарып коелу дедик. 2002-жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Коробка механика, телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Бир сере тышкы көрүнүшүн тартып, ички салондорунан бери көргөзүп коелу. Жүк жүктөөчү жайы. Арткы салон олтургучтар менен. Ошо. Ассаламу алейкум. Мен клиент болем. А, клиентсизби? Канча бердиңиз? Баа бердиңиз, берлекпи? Кызык болуп турасыз. Азыр баасын биргеликте сурайбыз, урматтуу көрөрмандар. Мына ички салон көргөзөлү. Торпеда, мына көрүнүшү ички салону. Баасы канча болду, ага? 730. 730. Канчага келсе бересиз? Ага, сурадыбы, сурай элекпи? Базарыңызды берсин. 730 миң деп тур, урматтуу көрөрмандар. Портер бир дубль кабина. Сиздер да сурап көрүңүздөр. Биз кийинки портер бирлерди тартайлы дагы. Карап. 99-жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Коробка механика. Баасы болсо 530 миң деп жазып коюптур бул жакта. Салонун сырткы көрүнүшүн көргөзөлү. Двухскатный баллон жана ошондой эле жүк жүктөөчү жайы. Спальный бар, ички көрүнүшү. 530 миң дейт. 500 миңге болобу? 500 миңге. Болушу айтылган ценасы ошолбу? 530 миңден аз маз түшүп берем дейт. Көрүңүздөр да, сиздер дагы карап. А бул портерди карап кетели. Жаккан болсо аласыздар. 2003-жылы. Баасы 770 миң деп жазып коюптур бул жакта. Кеми бар экен. Сырткы көрүнүшүн бир сейра көргөзөлү. Двухскатный баллон. Үстүндө болсо нарашкасы жүктөлүп турат. Жүк жүктөөчү жай. Бул союз даярбы? Даяр. Ички салонун көргөзүп кетели. Спальный бар, торпедалары, потолоктору аябай гана жакшы. Пробеги 477 569 дейт. Ички салон. Баасын канча арзандатып бересиз, ага? Кандай айта аласызбы, канча болот деп? Кайсыл жактан алып келдиңиз? Ала Букадан, Жалал Абадтан келдиңиздерби? Жалал Абадтан келиптир. Мотору, абалы кандай? Абалы жакшы дейт, май сай жебейт дейт. Карап көрүңүздөр, жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Баасын болсо 770 000 деп, кеми бар деп жазыптыр, сүйлөшүңүздөр. А бул Портерди да көрөлү. 2008, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Односкатный баллон. Ички салонун көргөзөлү. Спальный жок экен. Потолок, торпеда, руль, мына көрүнүш, абалдарын көрдүңүздөр, э. Баасы канча болду мунун? Мунуку 500 кеми бар. Канча кеми бар? Нак боло турганын айтпайсызбы? 400 канча коюп бересиз? 460. 460кабы? Мынакей. Базардын эң арзан Портери ушул болду. Чамдаңыздар, тезинен алып калыңыздар. Односкатный баллон, арткы. Жана ошондой эле без спальный экен. 460 миңге берем дейт. Нак сүйлөшүңүздөр дагы, алып кете бериңиздер жаккан болсо. Бул Портерди карап көрүңүздөр. 2002 жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлери жазылып турат, байланышка чыксаңыздар болот. Односкатный, двухскатный экен. Окей. Жүк жүктөөчү жайы. Ал эми мынау астыңкы борт болсо таза краска өзүнүкү, родной, ал эми үстү нарашкасы краскаланган. Салонун көргөзүп коелу. Без спальный экен. Үстү кооздолонуп жасалган экен. Ал эми калган жактары баардыгы оюнда, ордунда, жакшы эле. Баасын канча дедиңиз? Канча кеми бар? Сурайсыздар, 600 000 дейт агабыз. Байланышып көрүңүздөр, жаккан болсо чалып байланышыңыздар. Мобул Портерди көрүңүздөр. Жылы 2001 экен. Баасын 620 000 сом деп жазып коюптур. Ойлонуп атсаңыздар керек, жалаң эле 600, 650 миңдик Портерлер го деп. Калгандарын кымбатырактарын тартайын десем, өткөнкү жумада агаларыбыз көбү суранышкан. Кымбатыраак Портерлерден көрө арзаныраак Портерлер тарт деп, ошондуктан арзан Портер тартып аткан учурум. Без спальный. Спальный бар экен мына, көрдүңүздөр, э. Потолок, мобул жактары баардыгы жайында. 620 миңге. Сүйлөшүп көрүңүздөр. 600 миңге берсеңиздер болсо керек. Баасы туура келсе, карап көрөсүздөр. Ушул жерден дагы мына 2007 жылкы чыгарылган 2,6 объем. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы канча болду экен? 500. 500. Односкатный экен. Бул жагы башка цветте. Бөлөк жасалганбы ака, мына бул жагы кошулганбы? Мына көрдүңүздөр. Беш спальный экен. Ички салону. 500 дедиңиз, э? Баасы болсо 500 дейт. Сиздерге туура келген болсо, баасы ыңгайланышкан болсо, ала бересиздер. Жаккан болсо эле. Арзан портерлерди тартып чыгарууну улантабыз. Канча болду портериңиздер? 850. Жылы канча бунун? 2001. Мынакей. Бир сыйра көрүп коюңуздар. Эгерде жаккан болсо байланышасыздар. Телефон номерлериңерди даярдап туруңуз. Тышкы көрүнүшү краска чачылган. Ички салону. Кожаный салон, спальный бар. Абалы жакшы эле. Эгерде жаккан болсо байланышасыздар. Телефон номерлерин айтып коюң. 771. 0771. 73. 73. 4. 44. 04. 04 номерине байланышасыздар дагы. Ушул канча миң дедиңер? 850 кеми бар. 850 000 кеми бар дейт. Байланышып көрөсүздөр ушул портердин ээлерине жаккан болсо. А биз болсо кийинки портерлерди тартууну улантабыз. 500 сомдук майдан куйган. Бул базар, эгерде жакпаса башкаларын да карап көрүңүздөр. Мына портерди көрөлүчү. Баасы 500 000 деп коюп турго. Болору 470 000 дейт. О, мына ачык болсоң, ушундай балда элибизден айланышын карасаңыздар. Так так жазып эле, тарс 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 сүйлөгөндөрдөн окшойт. Өзү жок экен, бирок жазып коюптур. Двухскатный баллон, жүк жүктөөчү жайы, ички салону, спальный бар, көрүнүшү, абалы жакшы. Жаккан болсо, чалып, мына бул жердеги номерлерге байланыша бересиздер. Жылы 97 экен. Биз кийинки мыналарды да көрөлү. Канча экен Портер? Охо, охо, мына карагылачы. Арзан айткандар сизге жагып атат, көрөрмандар. 2000-жылы чыгарылыптыр. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Сырткы көрүнүшүн бир серия тартып чыгарып коелу. Салон без спальни? Без спальни. Мына. Боло турган ценасы канча болот эми, баасы? 580. Боло турганы 580 000 дейт. Сиздер да көрүңүздөр, чалыңыздар, жаккан болсо, байланышып көрөсүздөр. Дагы Портерлерди тартып берели кийинки. Бул жактан дагы бир Портерди көрөлү. 630 000 дейт. 2000-жылы чыгарылыптыр. Мына. Кандай дейсиз? Бул Портер кимден? Силерденби? Силерденби? Мынау. 630 000 деп жазып коюптур. 600 000гө, 500 канчаларга берсе керек. Байланышып көрөсүздөр. Телефон номерлерин ээси жок экен. Бул жакта жазып коюштур. Тез жарыя. Бул Портердин баасын көрөлүчү. Асмандан сүйлөйт окшойт. Отурушунан эле. 2003-жылы чыгарылыптыр. 2,4 экен. Мына сырткы көрүнүшү, двухскатный, жүк жүктөөчү жайы, ички салонун бир сыйра көргөзүп коелу. Спальный бар экен. Валейкум ассалам. Баасы канча болот эми мунун? 720 000. 720 000? Кеми бар. 420 000 дегендей угулуп кетти да кулагыма. Канча кеми бар? Мындай жакындаштырып айтпайсыңарбы? 720 000денби? 720 000 дейт. Ушудан коюп беребиз дейт. Сүйлөшөт экенсиздер. Чалып байланышып көрүңүздөр. Жаккан болсо аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерге да көз чаптырайык. Объем 1,7 дейт. Ушундайбы? 2,7. 2,7. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Коробкасы механика. Мынакей. Тышкы көрүнүшү. Салону. Кожаный салон, спальный бар. Баасы канча болот? 800 000 кеми бар дейт. Сүйлөшүп көрүңүздөр, баасы туура келсе, жакшы аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерге да көз чаптыра кетиңиздер. Өзгөчө цветтеги 2007-жылы чыгарылган. 2,5 көлөмү, кыймылдаткычтыкы. Мынакей. Сырткы көрүнүшүн бир серия көрүп коелу. Односкатный баллон. Ал эми жүк жүктөөчү жайы. Бул жагы болсо ички салону. Без спальный. Абалы жакшы экен. Баасын канча дедиңиз? 500. 500 000 дейт. Кеми бар да? 500 000 дейт, кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр. Жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Мен сиздерге бүгүн 6-августка карата чыгарылышта жекшемби күндүн Портер бирлердин базар баасындагы кандай болуп жаткан Ош Жапалак унаа базарындагыларды билип бердим. Андыктан биздин каналга катталып, жакшы же болбосо жакты деген белгилерди калтыра кетиңиздер. Биз сиздер менен дайыма биргебиз. Дайыма колдоп турсаңыздар, сиздерге машина базардагы унаалардын баардык түрлөрүнүн бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Дагы бир жолу ассаламу алейкум.